Бүгүнкү жаркыраган салтанаттын ардактуу катышуучулары, урматтуу шаарыбыздын эң мыкты бүтүрүүчүлөрү, баарыңыздарды керемет күндө алтын тамга артыкчылык аттестатын тапшыруу салтанаты менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кош келиңиздер! Борбор шаарыбыздын бүгүнкү күндө миңдеген деп атат, эми так айтканда 9000ге жакын бүтүрүүчүлөрү бүгүн аттестаттарын колдоруна алышып, мектептерди, билим таалим берген мугалимдерди менен коштошуп, чоң турмушка, өз алдынча жашоого, келечекке кадам таштаганы жатышат. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, айрыкча билим гана ишенимдүү капитал экенин эске бекем туткула. Бекеринен эзелтеден «Билиги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат» деп айтпаса керек. Билимдүү адам гана өз тагдырын өз куруп, максатына жете алат. Билимдүүгө дүйнө жарык, билимдүүгө баардык жерде жол ачык. Билим гана дүйнөнү, адамды өзгөртөт, келечекке алга жетелейт. Биз силерден, урматтуу бүтүрүүчүлөр, ата мекенин сүйгөн, анын эртеңки жаркын келечеги үчүн күрөшкөн, анын өнүгүшүнө татыктуу салымын кошкон ар намыстуу, жоопкерчиликтүү жана мекенчил инсан болуп чыгарыңарга бекем ишенебиз. Бишкек шаары бул бир гана экономикалык же болбосо курулуш тармагында өсүп өнүгө турган шаар эмес. Биз деген борбор шаар болгондон кийин, биз дагы маданият жагынан, билим жагынан дагы чоң локомотив болуп чыгыш керек.